Жубайлар, аялы менен күйөө бири бирине жакшы мамиледе болуш керек. Айрыкча ошол күйөө аялына өзүнүн бир тууганындай, өзүнүн ушундай бир жакын, айрылышпаш тууганындай мамиле кылыш керек. Адамдар дайыма өзүнүн карындашы капа болуп келсе, күйөө балага жини келет. Ушу эркек адам ушу аялга теңелбей эле койбойбу, ушуга ушундай мамиле кылып койсо, баардыгы ордуна келип калат го дейт. Кээде кызың капа болуп келип калса, күйөө балага айтасың: «Ушу кыз кишиге жөн эле сүйлөбөй эле койбойсуңбу, эркек адамсың го», — дейсиң. Бирок өзүң аялыңа ошолордон дагы батарыраак, жаманыраак мамилени кылган болосуң. Ошон үчүн ар бир эркек өзүнүн аялына мамиле кылганда, анын кызына, анын карындашына, атасы, апасына, тайэжесине, жээн кызына алардын күйөөсү кандай мамиле кылганды кааласа, ошондой мамиле кылууга, урматтуу бир тууганым, милдеттүү болот. Аллах субханаху ва таала Курани Каримде: «Силер аялдарыңарга жакшылык менен мамиле кылгыла», — дейт. «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Балким, силер аялдарыңардан кээ бир нерсеси жаман көрөрсүңөр, бир кылык жоругу жакпайт силерге, бир жаккан жаскан эткен жакпай калышы мүмкүн, сүйлөгөн сөзү жакпай калышы мүмкүн. Бирок ошондой болсо дагы, силер жаман көргөн нерсе болушу мүмкүн, бирок ошол силер жаман көргөн нерсени Кудай Таалам силерге жакшылык кылып берип коюшу мүмкүн дейт. Ошон үчүн кээ бир убакта аялдарын чанып таштап, тоготпой кетип калгандарга айтыш керек: сен жаман көрүп атасың, бирок ошол сен жаман көргөн нерсе ошол сен үчүн балким жакшы нерсе болушу толук түрдө мүмкүн. Бирөө бар экен, көп сүйлөйт экен өзү. Анан үйлөнсө, аялы сүйлөбөйт экен. Кыжаалат болот экен: бу көп сүйлөбөйт, мени менен сүйлөсө болот, башка болсо болот. Кийин бир чоң аалымга барып айтыптыр: «Мен ушундай көп сүйлөйт элем, сүйлөшкүм келет, аялым такыр сүйлөбөйт», — деп айтыптыр. «Эгер аялың дагы сага ошентип сүйлөй турган болсо, мен астыма келип отурбайт элең, эмдигиче эле талагын берип, ажырашып кеткен сен болор элең», — дейт. Ошон үчүн биз билбеген хикмат көп. Эгерде Кудайым бирөө сага туш келдирген болдубу, ошол нерсе, урматтуу бир тууган, сен үчүн жакшылык. Эгерде бир нерсе болуп туруп, болуп калса, болгону жакшылык, болбой калса, сен үчүн болбогону жакшылык. Ошол Аллахтын сага, урматтуу бир тууганым, каалаганы. Ошон үчүн өткөн нерсени болбой калды экен деп же ушундай болуп калыптыр деп эч убакта аттиң ай деп өкүнбөш керек. Ошонун өзүндө, иншалла, жакшылыгы бар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: «Акмалун наси иманан ахсанухум хулукан ва алтафухум би ахлихи». Адамдардын арасынан эң ыйман толугу, эң ыйманы күчтүүсү ахсанухум хулукан. Алардын кулк мүнөзү, адеп ахлак эң жакшыраагы дейт. Көп пул бергени же көп күчтүүсү, иши көбү, көп байы, эң сулуусу деп айткан жери жок, балким адеп ахлагы жакшыраагы дейт. Адамзаттын жакшылыгы адеп ахлак менен билинет. Бир адамдар бар, намазды катуу окуйт, беш маал мечитте окуйт, тахажжуддөрдү окуйт. Бирок башка бир адам бар, беш маал намазын эле окуйт, тахажжуд окубайт мисалы үчүн. Бирок адеп ахлагы жакшы. Анын намазы өзү үчүн, өзү менен Кудайдын ортосундагы мамилеси. А бирок мага сен адеп ахлагың керек. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан сурашты. Бардыбы, бир аял өлүп кетти. Бу ааламда эки эрге тийген. Кыяматта барганда кимиси менен бирге болот деп сурады дейт. Сураганда пайгамбар алейхисалам айтты: кимисинин адеп ахлагы жакшыраак болсо, киминин кулк мүнөзү жакшыраак болсо, мына ошо менен бирге болот деди. Демек, адеп ахлак афзалият бу дүнүйө эмес, афзалият аркы дүйнөдө дагы ушундай бир макамга жеткирет. Пайгамбарыбыз айтты: «Акмалун наси иманан ахсанухум хулукан». Демек, адамдардын ыйманы толугураагы башкалардан напил намазды көбүрөөк окуганы, садака көбүрөөк бергени эмес, балким адеп ахлагы, урматтуу бир тууганым, жакшыраагы дейт. Ошон үчүн кулк мүнөзүбүздү, адеп ахлагыбызды оңдогонго аракет кылышыбыз керек. Жана өзүнүн катынына, аялына, бала чакасына латафат, жумшактык менен, жакшылык менен, ошого ылайык бир назиктик менен мамиле кылганы дейт. Эй, катын, тур, отур деп ушинтип айтпастан, келгенде ошого бир көңүлүнө жага турган, кулагына жага турган, өзүнө жага турган бир маселе айтып, ошону кыжаалат кылбай турган болуп, ошого жумшак мамиледе болсо, мына ушул ыйманы толугураак адам деп пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айтты. Башка бир хадисте: «Ла яфраку муъмину муъминатан ин сахата минха хулукан радия ахар». Пайгамбарыбыз алейхиссалам, имам Муслим риваят кылган хадисте айтат: Момун мусулман эркек башка бир момун аялга жинин келтирбесин дейт. Момун бечара аялдын бир айыбы болушу мүмкүн, бир кемчилиги болушу мүмкүн же бир колунан келбеген бир иши болушу мүмкүн, ошого жинин келтирбесин дейт. Эгерде бир нерсеге жини келе турган болсо, Кудай Таалам анын башка бир нерсеси менен ал адамды сүйүндүрүп коет дейт. Ошондуктан Аллах Тааланын даифа жаралынган ушундай аял затына капа болуп, аны урушуп, анын көңүлүн чөгөргөн таптакыр болбойт. Аял затына өчөшүп, андан өч алам деп, аны кыжаалат кылган мусулманчылыкка, урматтуу бир туугандарым, таптакыр туура келбейт.